планетабыздын ар бир экинчи тургуну башка өлкөлөргө саякаттайт. Башкача айтканда, турист болуп эсептелет. Андыктан туризм дүйнөлүк экономиканын ылдамдык менен өнүгүүчү тармагы болуп эсептелет. Ал киреше жагынан мунайзат өндүрүү менен гана атсалыша албайт. Дүйнө жүзүндө ар бир 16-чы жумушчу орун туризм жаатына тиешелүү. Жердин жашоочуларынын чыгымдарынын 11% саякаттоого жумшалат. Андыктан Кыргызстанда туризм индустриясы өлкөбүздүн экономикалык өнүгүүсүнүн кепилдеги катары мамлекеттик деңгээлде колдоого алынган. 2019-жылы башкача айтканда пандемияга чейин өлкөбүздө 8,5 миллион ашуун, башкача айтканда кыргызстандыктардын өзүнөн да көп туристтер келишкен. Алар өлкөбүзгө 500 миллиарддан ашуун доллар калтырышкан. Бүткүл дүйнөлүк туристтик уюм Кыргызстанды туризм үчүн абдан жагымдуу өлкө. Мында көчмөн элдин салт-санаалары, турмуш тиричилиги, маданияты менен таанышып, жергиликтүү даамаштарды татып, дүйнө жүзүндө эч бир жерде кездешпеген меймандостукту көрө аласың деп айтышат. Ошону менен бирге эле мамлекеттин алдында туристтерге көрсөтүлүүчү кызматтарды улуттуу жакшыртуу милдети турат. Бул тууралуу Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров мамлекетибиздин негизги максаттарынын бири туристтик тармактагы ишканалар жана уюмдар үчүн жагымдуу шарттарды түзүп берүү дейт. Туристтик кызмат көрсөтүү комплексинде эң башкы орунда жайгаштыруу кызматы, башкача айтканда туристтик тур учурундагы жашоо сапаты турат. Туристтердин кайтып келүүсү жана артынан жаңы туристтерди ээрчитип келүүсү мейманканалардын жана туристтик комплекстердин ишинин сапатына жараша болот. Ысык-Көл индустриалдык педагогикалык колледжи Кыргызстандын туристтик тармагын өнүктүрүүгө түздөн-түз катышып келет. Учурда колледж компетенттик мамилеге негизделген жаңы окуу программалары боюнча мейманканаларда жана туристтик комплекстерде тейлөөнү уюштуруу адистиги боюнча кадрларды даярдоого киришти. Башкача айтканда, студенттерге билим гана берилбестен, алардын алган билимдерин практикада кантип колдонуу керектиги да окутулат. Аталган адистик эмгек рыногунда биринчи кезекте Ысык-Көл облусунда артыкчылыкка ээ. Ал эл аралык эмгек рыногуна жол ачып, эл аралык туризм жаатында карьера курууга жардам бере алат. Мейманканаларда жана туристтик комплекстерде тейлөөнү уюштуруу адистиги боюнча окутууда жаңы пилоттук мамилени колдонуу Ысык-Көл индустриалдык педагогикалык колледжинде ишке ашырылууда. Ал Азия өнүктүрүү банкынын колдоосу менен Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигинин секторду өнүктүрүү программасы инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоорунун алкагындагы алдыңкы тажрыйбалар борборунун 8 колледжинин бири болуп эсептелет. Окуу жай 2015 жылдан бери Азия өнүктүрүү банкы каржылаган долбоор менен кызматташып 2015-2018 жылдары өзүнүн ишмердүүлүгүндө кесипке багыттоо, бүтүрүүчүлөрдү иликтөө, камкордук кеңеши менен иш алып баруу жана окуу жайга социалдык маркетинг жүргүзүү иштерин киргизип, долбоордун алкагындагы программаны ийгиликтүү ишке ашырышкан. 2018 жылы кайрадан ушул долбоордун 3-чү фазасында тандоодон өтүп, кайрадан бул долбоордун алкагындагы программаларды ишке ашыруу максатында билим берүү системасында учурдун талабына ылайык зарыл болгон жаңылануу аспектилерди өзүнүн ишмердүүлүгүнө киргизип, билим берүү программаларын ишке ашырууда заманбап билим берүү чөйрөсүн түзүү, материалдык техникалык базаны чыңдоо, социалдык өнөктөштөр менен кызматташууну күчөтүү, рынокко талдоо жүргүзүү менен коомго суроо талапка ээ болгон артыкчылыктуу жаңы адистиктерди ачуу, окуу программаларын иш берүүчүлөрдүн катышуусу менен иштеп чыгып, компетенттик негизде окутуу жана мекеме ишканаларда өндүрүштө жумуш ордунда окутуунун деңгээлин жогорулатуу үчүн эки тараптуу күч аракеттерди жумшоо менен кесиптик компетенцияга ээ болгон квалификациялуу рынктын өсүшүнө дайым даяр ийкемдүү болгон адистерди даярдап чыгуунун үстүндө иш жүргүзүп жатат.
Биздин Ысык Көл индустриалдык педагогикалык колледжибиз Азия өнүктүрүү банкынын каржылык колдоо долбоорунун алкагындагы пилоттук колледж болуп саналат. Биздин колледждин артыкчылыктуу адистиктери мейманканалардагы жана туристтик комплекстердеги уюштуруу жана кызмат көрсөтүү болуп саналат. Колледжде мындан тышкары жалпы республикабызда эң көп талап кылынган 2 адистик боюнча да билим алышат. Бул эсептөө техникаларын жана автоматташтырылган системаларды программалык камсыздоо жана мейманканаларды жана туристтик комплекстерди тейлөөнү уюштуруудагы өндүрүштүк техник мастер адистиктери. Мында 2 квалификациялар берилет. Бул адистиктер компетенттүүлүктүн негизинде эксперименталдык билим берүү программалары аркылуу окутулат. Бул студенттерге эмгек рыногунда суроо талапка ээ болгон билимди жана көндүмдөрдү калыптандырууга жардам берет. Келечекте колледждин тажрыйбасы Ысык Көл облусунун жана Нарын облусунун Кочко районунун башка билим берүү мекемелерине жайылтылат. Биз иш берүүчү катары Балыкчы шаарындагы Ысык Көл индустриалдык педагогикалык колледжи менен түзүлгөн меморандумдун негизинде иштешип келе жатабыз. Туризм багытында окуган студенттер биздин отелден келип практикасын окуп үйрөнүшөт. Практика учурунда студенттер меймандарды тосуп алуу, аларды каттоо, номерлерге жайгаштыруу жана номерлер жыйнау жана башка тейлөө кызматтарын үйрөнүшөт. Иш берүүчү катары ушул адистик мамлекеттик аттестациялоо экзаменине катышабыз. Ысык Көл индустриалдык педагогикалык колледжинин базасында биринчи жолу квалификациялык сертификат берүү менен бүткүл аймак үчүн окутуучулардын жана өндүрүштүк окутуунун мастерлеринин квалификациясын жогорулатуу боюнча 6 айлык курстар өткөрүлүп жатат. Студенттерге келечекте өз бизнесин ачуу жана күнүмдүк турмушта каржылык жактан сабаттуу болуу боюнча билим берүүчү 100 сааттык социалдык ишкердик программасы ишке ашырылууда. Секторда өнүктүрүү программасы инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоорунун алкагында колледждин имараты реконструкцияланып, заманбап класстар жана компьютердик класстар, ашкана, окуу өндүрүш комплекси жана карьера борбору жабдылган. Башка аймактардан келген студенттер үчүн да бардык шарттар, шаймандар, эс алуу бөлмөлөрү менен 100 орундуу жатакана даярдалган. Мүмкүнчүлүгү чектелген студенттер үчүн да шарттар каралган. Лифт, атайын ванна бөлмөлөрү жашоо үчүн өзүнчө бөлмөлөр. Ошондой эле колледжде төмөнкү адистиктерге ээ боло алышат. Тегилген кийимдерди моделдөө, конструкциялоо жана технологиясы. Башталгыч мектептердин окутуучусу. Унаа менен жүк ташууну жана башкарууну уюштуруу. Экономика жана бухгалтердик эсеп. Мектепке чейинки билим берүү, дене тарбия, технология, чет тили, башталгыч класстардагы англис тилинин окутуучусу. Колледжде күндүзгү жана сырттан окутуу формасы бар. Окутуу орус жана кыргыз тилдеринде жүргүзүлөт. Ар бир адистик окуу кабинеттери менен камсыздалган секторда өнүктүрүү программасы инклюзивдүү өсүү үчүн көндүмдөр долбоорунун алкагында көндүмдөрдү иштеп чыгуу үчүн заманбап окуу өндүрүштүк комплекс ачылган. Компьютердик класстар, спорт залдары, электрондук китепканалар бар, иримдер жана секциялар иштейт. Бүтүрүүчүлөр республиканын жождорунда окуусун 2-3 курстан уланта алышат. Мен бул кесипти тандаганым себеби акыркы жылдары IT сектордун өнүгүшү менен компьютердик технологияларды бизнесте жана күнүмдүк тиричиликте колдонуусу абдан тез өсүүдө болгондуктан, азыр ар бир иш берүүчү компьютерди жакшы билген кадрларга муктаж. Ошондуктан мен бул кесипти тандадым. Бул адистикти бүткөн студенттердин жумушка орношуу мүмкүнчүлүктөрү жогору болгондуктан, перспективдүү жана кирешелүү болуп саналат. Мен ошондуктан бул адистикти тандадым. Ушул Ысык Көл индустриалдык педагогикалык колледжден мейманканаларда жана туристтик комплекстерде тейлөөнү уюштуруу жана башкаруу адистигинин акыркы бүтүрүүчү курсунун студенткасымын. Бул адис бирден бир ар тараптан өнүккөн рынок талап кылган артыкчылыктуу кесиптердин бири. Азыркы учурда Кыргыз Республикасында жана Ысык Көл облусунда бул адистик абдан суроо талап коюлган адистиктерге кирет. Себеби жыл сайын өлкөбүзгө келген туристтердин саны өсүп,
жана аларга көрсөтүлгөн кызматтардын сапатына көп көңүл бурулууда. Туристтер саякаттоо жана эс алуу үчүн белгилүү бир мезгилдерге, сезондорго гана пландайт. Бирок ошого карабастан туристтер экономиканын өсүшүнө чоң таасирин тийгизет жана биздин региондо туризм багыты перспективтүү жана кирешелүү болуп эсептелет. Мен башталгыч класстан адистиги кесиби боюнча мугалимдик кесипти тандап алып, ушул жерде окуп жатам, окуп быйыл ийгиликтүү аяктайм. Мен бул кесипти тандап алганым себеби мен келечек кичинекей кезимен бери эле мугалим болууну самап келчүмүн, балдарды жакшы көрөм, өзүм балдарга өзүмдүн мугалим эжелеримди көрүп алып, алар кандай балдарга мамиле жасап атканын көрүп, мен дагы ошо эжелеримдей болуп, келечекте мыкты мугалим болгум келчү. Эми менин да ошол кыялдарым орундалып, баштагыч класстын адистиги боюнча мугалимдик кесипти окуп, ушул жылы ийгиликтүү аяктап жатам. Мугалим президентти дагы мугалим да тарбиялап өстүрөт. Мугалимден көп нерсени балдар окуучулар үйрөнүп, таалим тарбия алышат. Ошондуктан мен дагы кичинекей балдарга ушундай жакшы, мыкты билим берүүнү каалайм. Өзүм дагы ошол мыкты инсан, мыкты мугалим болгум келет. Ошон үчүн ушул кесипти тандап алдым. Ал жага кандай тапшырууга болот? Байланыштарды жазып ал. Ал эми документтерди кандай онлайн тапшырууга болот? Жакшылап көрүп ал. 2021 жылда абитуриенттерди кабыл алуу жана документтерди интернеттөө интернет тармагы аркылуу 3w.2020.edu.gov.kz сайт аркылуу автоматташтырылган маалыматтык системанын жардамы менен жүргүзүлөт. Кесиптик орто окуу жайларга тапшырууга конкурска катышуу үчүн абитуриент төмөнкү документтерди электрондук түрдө тиркөө менен 3w.2020.edu.gov.kz сайтында өтүнмө бериши керек. Паспорт же инсандыгын күбөлөндүрүүчү башка документти, жалпы орто билими жөнүндөгү аттестатты 11 класс, негизги орто билими жөнүндөгү күбөлүктү 9 класс жана ага карата тиркемелерди, тапшыруудагы өзгөчө укуктарды же жеңилдиктерди, жетим статусун, майыптуулугун жана башка ушул сыяктуу тастыктоочу документтерди. Кесиптик орто окуу жайларга абитуриенттерди кабыл алуу 3 тур менен жүргүзүлөт. 1 турга каттоо 12 июлдан башталат. Ар бир турда абитуриент бюджеттик орунга конкурска катышуу үчүн бир өтүнмө берүүгө жана контракттык негизде окуу үчүн конкурска катышууга бир өтүнмө берүүгө укуктуу. Абитуриенттерди бюджеттик да ошондой эле контракттык негизде да окуу кабыл алуу үчүн конкурс орто билими жөнүндө аттестатынын же негизги жалпы билими жөнүндө күбөлүктүн орточо баасынын суммасы жана конкреттүү адистик үчүн бир профилдик предметтин баасы боюнча, ошондой эле онлайн тестирлөө өткөрүлгөн учурда анын жыйынтыгы боюнча жүргүзүлөт. Медициналык адистиктер боюнча конкурс кесиптик орто окуу жайлардын тарабынан өз алдынча жүргүзүлгөн кирүү сынактарын тапшырууда абитуриент алган балдардын суммасы жана билими жөнүндөгү документтин жана профилдик предметтин баасы боюнча жүргүзүлөт. Кабыл алууга сунушталгандан кийин 3 күндүн ичинде абитуриент окууга карата аталган кесиптик орто окуу жайларда окууну каалоосун тастыктоого тийиш.